Аттуу сандарды кемитүү. Биз азыр 23 километр 400 метрден кемитебиз 12 километр 200 метрди. Аралаш аттуу сандарды кемитүүдө, мамыча түрүндө кемитүүдө километрдин тушуна километрди, метрдин тушуна метрди, башкача айтканда, окшош аттарды өз тушуна жазуу керек. Жазып алдык. Эми кадимкидей төмөнкү разряддан кемите баштайбыз. Нөлдөн нөлдү кемитсек — нөл, нөлдөн нөлдү кемитсек — нөл, төрттөн экини кемитсек — эки. Эми үчтөн экини кемитебиз — бир, экиден бирди кемитебиз — бир. Демек, 11 километр 200 метр чыгат экен. Бул жөнөкөй эле экен, балдар. Эми, балдар, дагы бир аралаш аттуу санды кемитип көрөбүз. 60 килограммдан кемитебиз 34 килограмм 400 граммды. Жана айтылгандай эле, окшош аттарды өз өзүнүн тушуна жазып алып, анан кемитүү керек. Башкача айтканда, бул жерде килограммдын тушуна килограммды жазабыз, ал эми граммды өзүнчө жазылат. 60 килограммда граммы жок болгондуктан, нөл деп билебиз. Эми, балдар, кадимкидей мамыча түрүндө кемитүүнү баштайбыз. Нөлдөн нөлдү кемитсек — нөл, нөлдөн нөлдү кемитебиз — нөл. Бул жерде нөлдөн төрттү кемите албайбыз, жогорку разряддардан карыз суроого туура келет. Алтынан бирини кийинки разрядка карыз сурап берсек — 10, ондон бирин буга карыз берсек, бул тогуз болуп калат. Ал эми бул разрядка 10 берилген болот. Ошондо карыз алган саныбыз бирге азайып калат. Эми, балдар, ондон төрттү кемитебиз — алты, тогуздан бешти кемитебиз — беш, бештен үчтү кемитебиз — эки. Демек, мында 60 килограммдан 34 килограмм 400 граммды кемитсек, 25 килограмм 600 грамм келип чыгат экен.